каком плане вы имеете право останавливать нас? Имеем право. Имеете меня останавливать. Чем кыз? Покажите свои документы. Я сижу в мужском одежде. Я типа являюсь женщиной. Вы не охренели? Лоламын, а трансгендер. Я сама, если что. Канча киши ар жакта тайтак тартсаңыз, канча киши турат? Чоң, сиз машина түшпөй эле койсоңуз болот, отура берсеңиз болот. Бул жакта милиция бизди сабап атат. Донецкий, советскийде. Донецкий. Колун кайрып салды, болчу Айшада. Я парикмахер, визажист, гример. Сюда подойдите, распишитесь. Я могу все что угодно сделать. Сауле. Бас туалеттен могу больницага кире калабыз. Могу отделение бар. Абалы кандай, жакшы элеби? Кайда алып турат азыр? Жаракат албай эле нормально турган, бир маалда келип эле тиги байкесине чалып эме кылгандан эле бүттү, омурап кетти. Ошол жерден ага чейин нормально сүйлөп, нормально турган. Ошо кебетеси мас болчу да, мас. Жыйынтыгын сизден уксак болобу? Жок, аны врачтар айтып берет, байке. Мен оператор элем. Сиз качпайсыз, сиз жөн эле убакыт жок атат. 10до болгон, саат мына 1:30 болду. Канча убакыт? Жанатан бери обслуживание эме кылган. Обследование ушундай болот. Фамилияңыз? Ары бери сүйлөп, убакыт жоюп, силер солук түшүш үчүн жүрөсүңөр да.